Аллах Тааланын ыраазылыгын табуу үчүн мына ушул иштер аткарылды. Бүгүн Аллах Таала, урматтуу жамаат, анда азыр үчүн сөздү Бишкек шаарынын Мусулмандын туугандар, аталар, ага эне туугандар, бүгүнкү берекелүү Рамазан айынын айты бар. Бирөөнү тилибиз менен көңүлүн оорутуудан, кыйбат айтуудан, бирөөнү сөгүүдөн же жаман сөздөрдү айтуудан өзүбүздү кандай сактаган болсок, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: момун мусулмандын экинчи бир Фитир садакаттарыңыздарды Аллахым кабыл кылган болсун. Аллах Субханаху ва Тааланын кандай буйругу болсо, биз аткарууга бенделер дайым даярбыз. Мына кечээ эле күндүзү тамак жешке тыюу салынган, адал тамактарыбызды да, адал иче турган сууларыбызды да Кайрымдуулук кылып, колубуздан келген жетимдерге, жесирлерге, жарды кыйналып жашагандарга кол сунуп, ошолордун бир күндүк казанын болсо да кайнатып бергенге биз аракет кылышыбыз керек. Эле ибадат бүттү деген эмес. 30 күн биз орозону такбирлерди айтып, колубуздан келген такбирлерди айтып.